Жашыл мурас улуттук өнөктүгүнүн алкагында Нарын шаарында быйыл 30,000 көчөт отургузуу пландалган. Көчөттөрдү демирчилер тарабынан жана ошондой эле бир адамдан бир көчөт долбоорунун алкагында алынууда. Бүгүн дагы шаарыбыздын Москва чөлкөмүндөгү Матен Сыдыков атындагы сейил багына 2,000 жакын көчөттөр отургузулуп жатат. Көчөттөрдү отургузууга шаардагы баардык мекеме, ишкана кызматкерлери тартылган. Биз дагы бүгүн кол кабыш кылалы. Опа. Бисмилла. Бисмилла. Буйурса, Нарын шаары жашыл зона болуп, балдарга бош учурунда убакта учурунда китеп окуганга жакшы мүмкүнчүлүк болуп, Кудай буйурса ушул жак жашылданып, өзүнүн жашыл мезгилин, жакшы нерселерин татылайт деп ишенишебиз. Тегилип жаткан көчөттөр жашыл мурас улуттук өнөктүгүнө салым кошуу максатында Агахан фондусунун демөөрчүлүгү менен жашылдандыруу жана токойлорду кеңейтүү долбоорунун алкагында ишке ашууда. Аталган фонд 2 жылдан бери облуста жашылдандырууга чоң салым кошуп келет. Буга чейин 2 миллион сомдон ашык каражатка 6,000 көчөт отургузушкан. Жашылдандыруунун эң негизги максаты бул климаттык өзгөрүшүнө байланыштуу экологиялык маселелердин чечүүнүн бир жолу болуп эсептелет. Ошондой эле жаратылыш жана табигыйдын кырсыктарын алдын алуунун мүмкүнчүлүгү болот. Нарын шаарындагы баардык сейил бактардагы эски куурап калган бактар алынып, ордуна жаңылары тигилүүдө. Экологдордун жүргүзгөн талдоосунда 2 жылдан бери тигилген көчөттөрдүн өнүмү 97% түзгөн. Ар бир тигилген көчөткө суу жеткирүү маселеси дагы чечилген. Суга суубуз мол жерде жаңы биз 80,000 сомго насос алып койдук. Будан чыккан суу аябай көлөмдүү суу чыгып атат. Буну менен парктын батыш жак тарабын суугара турган болсок, күнчыгыш тарабынан дагы 2 жыл башта суу түтүктөр менен суу алып келгенбиз. Ал дагы мындай күрбөлдүү суу, аны менен парктын чыгыш жак тарабын суугарабыз деп турабыз. Облуста жашылдандыруу, көрктөндүрүүдөн тышкары республикалык ишембиликке жалпы дубан боюнча 10,000 ашык адам чыкты. Алар аймактарга кетчү чоң жолдордон тарта шаар, район, айылдардын ички көчөлөрү, сейил бактар жана мекеме ишканалардын айланасы тазаланып, 500 тоннадан ашык таштанды чыгарылды. Нороз Абылаев, Бактияр Сарсаров, Нарын жаңылыктары.